Биздин ата бабалар санабайлыбы: Токтогул, Тоголок молдо, Жеңи жок, Манас, Семетей, Сейтек, манасчылар. Кимисинин сакалы жок? Баардыгынын сакалы. Өзүң кырып таштагансың да, сен ата бабалардын жолун таштап атасың. Эй, сага караганда мен окшоп турбаймынбы? Сен ата бабаларыбыздын кылганын таштап атасың. Карачы, кайсы бирөөсү шортик кийип же футболка менен жүргөн баатырды? Баардыгы бизге окшош эле турат го, чапаны менен, узун кийинген. Бир душманга жолуксаң дагы, көрүп туруп, муну чапаны менен ороп таштаса, эмне кылам деп корко турган болуш керек да. Жылаңач немени кууп жүргөндөй болбойчу. Ошол үчүн, урматтуу бир туугандар, сөз деп эле айта берсе болот экен да, адамдарга кызык. Биздин ата бабабыз кылган нерсени бул да ошентип келип алды. Сен адаштырып атасың дейт да. Эмнеге десе, ата бабабыз кылган нерсени кылбайт. Биздин ата бабабыз кылган нерсени эң көбүнү барго, молдокелер, аалымдар кылып атат. Сакал ошолордо бар, чапан ошолордо бар, кенен шым ошолордо бар. Эгер бул сөзгө ишенбесеңиздер, анда бүт ушул биздин улуу ата бабаларыбызды карап келиңиздер.